Эң негизгиси эле бала чакынан баштап ушу кызмат өтүүгө даярданып калганбыз окшойт да. Айтып кетпедикпи, Суворовский училищеде да окудук. Анан өз атам дагы кайдагы бир тойлордо айта берчү да. Эң биринчиден баланын кимиси жакшы деп. Өз каражанын баккан бала жакшы дейт. Өз каражанын бакса анан ата энесин багат деп. Эми ата энесин багып кетсе элин да багат деп айтчу да. Ошо даражаларын айтып анан өз каражанымды багып жүрдүм, ата энемди бактым, анан ошо даражага жетип калдымбы деп да ой кетип калды да биринчиден. Эми ошондой да болду. Бирок эң негизгиси ушу ар кайсы жакта иштеп атып, Россияда иштедим, Казакстан, Тажикстанда иштедим, Америкада окуп кеттик, Японияда да окуп кеттим. Эми дүйнө жүзүн көрүп калдык. Россияны Москвадан Тюменге чейин бардым. Бардык жерде ошо биз Кыргызстандын жарандары иштеп жүргөнүн көрдүк. Бирок эң ушуга жүрөккө тийген нерсе ушу биздин эжелерибиз, карындаштарыбыз ошол жакта иштеп жүрөт да. 16-18 саат иштешет. Жашаган шарттары кандай? Анан ошол көрүнүп турат да, чарчап эметип атасың. Ошого бир боор ооруда мен анча көрдүм. Мен дагы ошо Олимпийский деревня 80 деген Юго-Западда жашадым да. Анан ошо биздин подвалда дагы ошондой үй бүлө жасачу Кыргызстанда. Аякта катышабыз, өзүбүздүн бир ынтымак бар болчу, анан ошол келип калат, улам кармап кетишет милициялар. Анан ага тыйыным бербей эптеп чыгат, карыз калат, ошол менен эле жүрөт. Анан балдарыңар кайда десең, алар да Бишкекте калган деп айтышат. Анан ошону көргөндө да ошонун баарын кадимкидей бир өзүмдү күнөөлүү сезип аттым да. Баягы ошо биз кыргыздардын эркектери ошо биздин ошо эжелерибиз, энелерибизге шарт түзө албай ушул жакта тентип жүрүшөт деп бир эми намыс болот экенсиң, намыска карап. Эми кээ бирде ушу жүрөккө туруп калган да. Анан ошо менен жүрө бердим. Ошол күндө эле ошондой сезимдер көрсөм эле ошентип эметип берет. Көчөдөн көрүп калам, анан ошо эми жаман болот экенсиң да, өзүңдү баягы күнөөмдү сезип аттым. Эркекче баягы эркек болбой калганыбыз да ошол. Анан бияка келгенде ошо жана сиз айтып атпайсызбы, президенттикке барам деп чечип калдым. Эми аягы ушу бул революцияда көрдүм, бир 16 жаштагы бала башымды саям деп тиги атып атса, ошонун астында чуркап жүрөт. Башымды сайдым деп туруп алыптыр. Эми кенедей балдар революция жасап атса анда такыр эле туура эмес болуп калдыбы деп ойлоп калдым. Мен азыр окуп аткам да, Прагада окуп атам. Анан кетип калабызбы же ушундай болуп калбы, кандай деп кадимкидей ушу орусча айтып коеюн, чаша переполнилась да. Мындай болбойт. Мен эми өзүм да биякта жашагым келет. Мен жакшы көрөм Кыргызстанды да. Айылга тартат, айылга баргым келет. Энемдин самоорун ичким келет, чай. Жок дегенде барып айылдыктар менен кобурашып отурсамбы, абаларым бар. Мындай кара нан болсо да бир айран менен ичесиң. Бирок ошо кең, ошо токсуң да ошогочу. Анан ошол келе албай каламбы, балдарым келе албайбы, биякта жашабай калабы, кандайдыр бир өзүнчө бир өзүбүздү жоготуп койгубуз да болуп атабыз да. Мындан көрүп атабыз ошону. Ушул макул эмесмин да ошол. Мен жашагым келбейт. Менде ушул Кыргызстанда жашагым келет.